Международный потребительский кооператив. Бұл Қырғызстанда пандемия уақытында 2020 жыл сентябрь айында башталған. Мой дом деп башталғанда, ЖК деген бұл жилищный кооператив. Только үй менен камсыз кылуу. Биздин миссия хотя бы ушул кайсы мамлекетте болбойлук 5% населенияны үйлүү кылуу да. 6-8 ай иштегенден кийин бизде жакшы билесиз, Кыргызстанда жанагындай кредит алып или үй салам дегендер бар, кыйналат да. Ошолорду көп кайрылуулар түшкөн. Машина алам, бизнес кылсам болобу, жер алмак желем деп. Ошолорго анан кийин закондуу түрүндө потребительский кооператив деп МПК деп өзгөргөнбүз Мойдомдон. 6 ай 8 айдан кийин где-то. Ошол 1,5 жыл болду. 1,5 жылдын ичинде биз Кыргызстанда 200дөн ашуун адам уже имуществолуу болду да. Азыркы күндө биз Россияга, Москвага келгенибизге уже 5 ай бүтүп, 6-ай кетип атат. Биз деле ошо Кыргызстандагыдай ЖК Белый дом деп баштаганбыз бул жактан. И жакында декабрдан эле уже баштап мына автопрограмма деп машина коюп, машинаны алып берип, спецтехника ушундай кызматтарды кылып атабыз да. Очеред надежность через банк болот. Ар бир денежный операция адамдын акчаларын биз колго албайбыз. Бардык нерсе через Сбербанк, ВТБ банкка кылуу болот. Максимальный срок биз 15 жылга чейин, 15 миллион рубльга чейин үй алууга 0% менен акча беребиз. Самый минимальный вступительный взнос бизден үй алуу үчүн биринчи очередь 30 000 рубль менен вступительный взнос. 30 000 двухсторонний договор түзүлөт, оказание услуга. Анан бизде 5 программа бар азыркы күндө Москвада. Биринчиси бул доступный жилье деп коет, бул недвижимость, үй алуу. Экинчиси автопрограмма бул машиналарды, жеңил машиналарды, анан жеңил машиналардын срогу 5 жылга чейин, 3 миллионго чейин акчаны каржылайбыз. 3 миллионго чейин акча бересиңер. Акча беребиз, машина алуу үчүн. Үй алуу үчүн 15 миллионго чейин. Спецтехника болсо 5 миллионго чейин рубльге. Анан өздөрүнүн 2018 жылдан өйдө болуш керек. Жеңил машина болсо, спецтехникалар, грузовойлор болсо 2013 жылдан өйдөсү болуш керек. Биздин уставда ошондой каралган. Үчүнчү программа бул рефинансирование деп коет. То есть бул жерде ипотечный кредитке алып 8-9-10% менен годовой процент менен төгүп аткандарды биз ошол эле банктан сатып алып, закладной эле өзгөртүп коебуз. 0%ка түшүрүп беребиз. То есть 72 миңден төгүп аткандар бизге келип азыр 35 000 рубльдан төгөт да. Биз исламский принцип негиздери менен иштейбиз. Мудараба, мурабаха деп. Ошол бизде процент жок. Единственный компания, который бизде сертификат халал деген муфтияттан бар Кыргызстанда, и бул жактан деле Россиядан ушундай халал деген сертификаттарыбыз бар. Төртүнчү программа бул бизде бизнес и производство дейт. Кимде ким эгер малый бизнесе ишин баштайм десе, ошолорго дагы биз акча менен каржылайбыз. Анан акырында биздин 5-чи программа бул накопительный деп коет. Эгерде ошол мисалга үйдү алсак, например, 10 миллиондук двухкомнатный квартира Москвада 10 миллион турса, ошонун бизде первоначальный минималь деп атпайбызбы? Ошол хотя бы 15% бул 1,5 миллион болот да. 15% ошондо 5% биздин услугабыз болот. 10% бул клиенттердин биринчи өзүнүн үйгө салган акчасы, миллион рублей. Анан ошол 10 миллион болуш үчүн 500 000 услуга алып калып атпайбызбы? Услугада бизде юристтерге сопровождение бесплатно болот, жанакындай консультант, агенттерге акчалар кетет да, айлык беребиз. Ошондо 500 000 сырткары миллион сиздики болсо, 9 миллионду биз инвесторлордун акчасы менен сиздерге 15 жылга ошол 9 миллионду кайра бөлүп салабыз да. Эч кандай үстөгү жок, жоңа бөлүп коебуз. Жоңа бөлүп коебуз. Мындай жалпак тил менен айтканда, миллионер браттан акча алып турдум, анан бөлүп берип атам дегендей эле жалпак тил менен түшүнөбүз ушундай. Анан бизде ошол, например, 9 миллионду алган берген акчабызды 180 айга бөлгөндө 50 000 рубльдан туура келип калат да. Мен мисалы, например, 5-6 жылдан бери ушул жерде аренда снимать этип жашайм да, бала чакам менен.
жөнөн башка орустарга мен хозяиндерге квартплата аренда плата берем 40 миңден. Андан көрө мен кичине акча кошсом 10 миң 50 миңге мен бул жакта өзүмдүн үйүмө берип аткан болом да. Айырмасы ушул. Биз буга чейин ипотека менен алып жүрөт кыргыздар көбүнчө Москвада. Ошондон айырмасын мындай кененирээк түшүндүрүп берсеңиз, ипотека менен алмаштырып алышпайбы? Жок, ипотекадан айырмасы кандай? Бизде ипотекада мисал алсак, көпчүлүк айтат да сиздерде первоначальный взнос бар экен деп. Ипотекада кандай кылат? Ипотекада деген ошол первоначальный жок деп барып туруп, мисалы официалдуу түрдө иштеген бар, официалдуу түрдө иштебегендер бар. Алар эмне кылат? Брокерлерге кайрылат да. Брокерлер сиздерге мисалы келген клиенттин атына история жазат, окумуш кылып, бул менеджер болуп иштейт, айлыгы мынанча деп, анан ошого услуга алышат 200 миңден өйдөгө карап. Андан сырткары ипотечный кредиттин 1,5%, 1,5% кошулат. Ипотечный кредиттин эсебинен 8, 9, 10 ар кандай процент менен алышат да годовой. Ошондо деген 7 миллиондук үйгө одобрение алыш үчүн ошол былтыр ВТБ банктан 9,6 эле, быйыл 16 болуп калды, 10,6%. Ошондо деген 7 миллиондук үйдү если адам 25-30 жылга узартырат да, себеп дегенде айына 180 миң эч ким төлөй албайт. Ошон үчүн 25 жылга 30 жылга узартканда 360 ай, 240 ай болуп калат да. Эми элестетиң 60 миң, 62 миңден эсептегенде уже 7 миллиондук одобрение болгон үйдү көбөйткөндө 22 миллион акча болуп кетет. Жанагы биринчи берген жанагы риэлторго акча бересиз, ар бир үйдү текшергенде юристке акча бересиз, ошонто отуруп 300 миң, 400 миң, 500 миң берип коюп атпайбы? 3 үйдүн акчасын берип коет экенбиз да. Ошондо деле ошону кошкондо 15 миллион, 13 миллион, 7 миллионду алгандан кийин ошончону кайра үстүнө кошуп берип атасыз. 2-3 үйдүн тура айтасыз, акчасын берип коет. Эгерде ушинтип алып алгандар деле бар, алат десе бардыгы алган эсептебей, ошону биз бизге келсе рефинансирование кылып беребиз. То есть 0%ге кайра түшүрүп. Мурда ипотекага алып алгандар сиздерге кайра келсе, сиз ошол 20% бизде от стоимости недвижимости рефинансированияга акча салат, Сбербанк аркылуу жана назначениясына жазат да, на приобретение недвижимости или авто или рефинансирование деп. Ошондо деген биз ошол ар бир адамдын реквизиттин счетуна биз өзүнүн инвестицион счетун түшүрүп беребиз. Анан юрист менен барып полностью ошол ар бир адамдын клиенттин өзүнө өткөзүп беребиз үйдү. Нолдон. Ипотечный кредиттерди нолго түшүрүп беребиз рефинансирование кылып. Ушундай өзгөчөлүктөрү. Айырмасы ат менен төдөй да. Мисалы, бул жакта 15 миллион переплат кылып атсаңыз, бул жакта ошол эле 0 акча. Жөнөкөй башында бизге көп деле документтин кереги жок. Мисалы деген иштеген жериңден эми алып кел дебейт, двоенный фильтр бүтөт, справка алып кел дебейт. Бизде деген жанагы эмне деп коет? Кредитный история каралбайт. Главный бул жерде мигранттарга оңой болсун деп ушул программаны алып келдик. Бизде Кыргызстан эмес, уже Тажикстандык, Өзбекстандык, армяндар деле кайрылышып атат, үй алгандар бар. Бизде деген гражданство не имеет значения. Ар бир адам, ар бир гражданин укуктуу. Ошон үчүн келиңиздер, мекендештер, ушул программаны башында кыргызстандыктар турат, келип сиздер дагы алсаңыздар болот. Бардык нерсе Россиянын Федерациясынын закондору негизинде иштеп келатабыз. Бул да силердин кызыкчылыгыңар жана инвестордун кызыкчылыгы эмнеде? Бул жерде жанагы айтып атпайбызбы, биз мисалы 10 миллиондук үйдү мисал кылабыз, эсептешке оңойраак. 10 миллиондун 15% бир алгачкы төлөм деп коюлуп, 10 плюс 5 да, 10%, 10% сиздердин биринчи салган өзүңүздөрдүн акчаңыздар болсо 1 миллион рублей. 5% биз услуга деп атабыз, МПКнын услугасы. Ошол жердеги 5%-тин бизге ошол жетиштүү. Единый разовый ошондон алынат, 15 жыл биз сиздерди каржылап беребиз да, ошол ортого турганда ошол 5% акча ичинде инвестордун дагы өзүнүн долясы бар, өзүнүн бул жердегилердики бар. Ошол бизге жетиштүү. Бул демек соопчулук катары дагы каралган турбайбы? Именно соопчулук катары деле каралган. Бул жерде ар бир
Кыргызстанда мисалы муфтияттан бизде сертификат бар, халал деген. Мудараба, мурабаха деп исламдын принциптерин негизинде иш алып барабыз. Берген акчабызды үстөгү жок, кайра ошол акчаны берип алабыз да. Ар бир нерсе, ар бир клиенттин атына өтөт. Үй, машина деле, ошо спецтехника деле. Вступительный взнос бул бизде бар 30 000 рубль. Эң минимальный вступительный взнос, башка эмелерден айырмасы. Анан недвижимостьта 5% услуга алабыз, автодо 10% услуга алабыз. Эгер мен үй ала турган болсом Москвадан, келем дагы сиздер менен үй алганга договор түзүш үчүн 30 000 төлөйм. Төлөйсүз. Ал мен ошол бойдон үй алсам да албасам да кайтарылбайт, кала турган акча. Аны биз анан үй алдым 30 000ге. Анан кийин мен дагы машина алышым керек болду. Кайра машина алган келгенде ал төлөнбөйт. Ал төлөнбөйт. Бир жолу төлөнөт, ошол менен кайра алганга боло берет. А бир киши бир эле убакта үй дагы, машина дагы алса төлөп бере бересиңерби? Мисалга мен өзүм деле алайын, как клиент катары биринчи келгенмин. Машинага очередке турдум. 23 ноябрда ачык төлөмү салдым. 15 декабрь күнү мен үй машина алуу болдум да. Мисалга алсак, мен машина алдым да бул жерден как клиент катары. 23 ноябрь күнү 2021 жылы первоначалка алгач төлөм акчаны салдым. Очеред ал кезде жок эле. Эки адам бар эле, ошол экинчи болуп мен алдым машинаны. 90% акчаны МПК каржылап берди мага. Бардык нерсе ошол Сбербанк аркылуу реквизиттер жазылат, ошол 3 күндүн ичинде которуп беребиз. Мага дагы ошентип которуп беришти. Анан юрист менен барып туруп ошол сатып аткан хозяинден мага өткөзүп беришти да. Бул жерде ПТС залог алып калат. СТС менен машинаны под такси берсе болот. Лицензия келди, лицензия менен бирөөлөргө дагы өзүм жакын инилерим бар, ошолорго бердим. Вот акча алып келип берет мага. Бул акчаны ошол кишинин картасына которулат да? Анан кийин аны көзөмөлдөйсүңөрбү силер? Машина алып атабы, үй алып атабы, каяка жумшап атат? Бир кезде ушундай акчаларды алып алып, аябай тойлоп, ичип, анан карыз болуп төлөй албай алган кез аябай көп болгон да? Туура. Бул жерде целевой деген нерсе бар да, максаттуу деп. Ошон үчүн биз эмне үчүн андай кылып атабыз? Ар бир нерсе бизде через юристтер аркылуу болот. Ошол акча түшкөндөн кийин юрист менен барып, сделка болгон күнү ошол обязательно бизден бирөө барып өткөзүп берет. Анан акчаны алып туруп башка жака той топурга же дагы бир нерсеге иштетишке болбойт. Ал көзөмөлдөрү. Ар бир нерсе ошондой нерсе болот. Юристтер деген сопровождение бекер, ошол 5% ичинде. Алданып калбаш үчүн эми Россия чоң. 90% акчаны МПК каржылап аткандан кийин булар важный эме да, алданып калбаш үчүн жакшы карашат. Залогто эмеспи бул машина, урулган эмеспи, арестте жокпу, ушундай. Үйдү деле ошондой полностью карап берет. Мурда кандай черный спискада эмеспи бул үйлөр, бирөөнүн ал жерде эки хозяин эмеспи, или 5 жыл, 10 жыл мурда бирөө прописан болсо ошондой эле карайт да. Эгерде 6 жыл мурда бир орус ошол жерге прописанный болгон болсо, келип туруп, мен 2,5 метр квадратка я имею право, мен жашаганга деп туруп талашат. Ошол нерселерди полностью биз карап беребиз. Юристтер ушунун үстүндө иштейт. Биз өзүбүз үйдү таап келет экенбиз да силерге. Үйдү ар бир клиент өзүнө жаккан үйдү карайт. Мисалы, вторичкаларды мен 9 этаждын күн жагын караймын. Или балкону бар экен. Метрого жакын экен, метродон алыс экен, мага МКаттын сыртынан керек, ичинен керек деп ушинтип жер үйлөрдү деле тандаса болот. Жер алса болот бул жерден кайрылып. Адамдын, клиенттин өзү тандап келет, биз ошого каржылап беребиз. Ошол документтерди залогко алып коебуз, болду. Хозяин өзү кааласа пропискага коет, кааласа алып салат. Алган күндөн баштап. Алгандан кийин үйдү өзүбүзгө алгандан кийин ар кандай кырдаал болуп кетиши мүмкүн. Үй алган киши акчасын төлөй албай бараткан убакта кандай шарттар каралган? Мисалы, үйдү алгандан кийин, допустим, 2 ай, 3 ай өттү дейлик. Мисалы, ошол клиент
ооруп калышы мүмкүн, ар кандай жагдай менен төлөй албай калса бизге кайрылат, төлөй албайттам ушундай себептер менен деп. Кечиримдүү бир 2-3 күн карап беребиз, анандай болбосо анан санкциялар бар да. Себеп дегенде берген акчаны кайра кайтарыш керек. Бизде закондуу түрдө иштеген үчүн коллекторлор бар бизде дагы. Ошол через коллектор аркылуу өндүртүп алабыз. Жакшы дагы бир жагы, биз 15 жылдын ичинде, мисалы үйлүү болду да. 6 айга чейин каникул алса болот. 1 жыл төккөндөн кийин, мисалга мен 2 ай төкпөй туруп турам. Себептерим мен Кыргызстанга кеттим, мен бир иштер менен кетип атам деп заявка жазып, ошол 2 ай төкпөй туруп, кайра 1 жылдан кийин, 2 жылдан кийин дагы 2 ай иштетсе болот. Ушинтип 6 ай иштетсе болот. А 15 жылга чейин качан акча тапса, кайра кутулуп баарын жаап койсо болот, Ал жакшы ойлодуңуз. Например, азыр 10 миллион үйдү алсаңыз, сиз эгер 5 жылдан кийин төгүп атасыз, 5 жылдан кийин үй уже 15 миллион болот. Эгерде сиз сатсаңыз деле болот да. Бизге заявка жазасыз, мен баарын төлөп бүтпөй атып сатканга укугум болот. Укугуңуз бар. Ошол бизге 5 жылдын ичинде канча төккөн болсоңуз, основной суммадан карыздан кетет да. Ошол сатылган үй сатылат го, ошондо биз өзүбүздүн акчабызды алабыз, плюс 15 миллион болот, например, 10 миллиондук үй. Ошол пайдасын эле сизге өткөзүп беребиз. Бардыгына жагып атат, келип мекендештер ушул. Москвадан алгандар көп эле болот азыр, канча кишини үйлүү кылып койдуңуз? Кыргызстандан кайрылгандар биздин именно 4 эже үйлүү болду. Анан армияндар бар, гражданство российский, бирок армияндар 15 миллионго үй алышкан алар. Азыркы мына айда дагы бир сделка болот. Уже 13 адам очередке турушты. Жакында эле ушу сиздер Турция менен да договор түзүп келдик деп аттыңар. Ошондо бизге Турциядан да үй алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Биз Кыргызстандан эмес, Россияда эмес, эми Кудай кааласа Турцияга дагы барып договор түзүп келдик. Ал жакта 25 жылдан бери ушул кыймылсыз мүлк менен алектенип келген компания менен договор түздүк. Турциядан дагы эми мындан буягына үйлөрдү алсак болот. Мисалы биз Анталия деген жерге бардык. Бул зона отдыха да. Анан Анталиядан дагы 2 саат 3 сааттык Алания деген шаар бар экен. Аланияда бул эң эле бир Европадан, Россиядан барган туристтер да ошол жерге барышат экен да. Бүт эле туристтер 5-звездный, 3-звездный отелдер сезон убагында брон болуп калат. Кээ биргилер өзүнүн семьясы менен барып, мен отелде эмес, квартирада жашайм деп ушундай премиум класстагы үйлөрдү көрдүк. Москвадан 10 миллион эмес, ал жактан 12 миллионго мебелдер менен алса болот экен. 6 ай сезон болот да. 6 ай сезондо биз алган үйүбүздү ошол жердеги биздин өзүбүздүн эле юристтер бар. Ошолорго эле кайрылып туруп, ошондой эмелерге туристтерге берсек болот. Бизнес кылсак болот да, ошол үйдүн артынан под бизнес үйлөрдү алып, орто эсеп менен 9 миң, 10 миң евро иштесе болот экен да. Биздин мекендештерге ушул Турцияга барып калсаңыздар, үй алам деп деле бизнес ушул нерселерди алсаңыздар болот. Лично мен өзүм барып үйлөрдү көрүп келдим. Мореге жакын жерде, алысыраак жерлер акчасына карап кете берет экен да. Ушундай Турциянын бардык эле шаарларынан алып бере аласызбы? Турциянын бардык шаарларынан алып беребиз. Россиянын дагы бардык шаарларынан алып беребиз, бардык региондорунан. Кыргызстандан да. Кроме Чечня и Дагестана, Красная зона. Ыргызстандан деле ошондой бардык жерден алып беребиз. Бизде кыргыздар да мындайбыз да, кичине арзаныраак болсо, анан мындай жеңилирээк жактары болсо, бул соо эмес деп эле башка жагын издей баштайбыз да. Анан бул сиздердин кооператив жөнүндө дагы бул финансовая пирамида деген сөздөр чыгып атат. Ошол боюнча кандай жооп бересиз? Эми туура 5 кол бирдей эмес, ар ким ар кандай кабыл кылат. Бул жерде биз эмне үчүн финансовый пирамида или жанакындай эмеспиз? Биз ар бир мамлекеттин өзүнүн закондору бар да. Ошол закондордун негизинде иш алып барабыз. Ар бир нерсе биз эмне үчүн уверенно болуп атабыз? Ар бир келген адамдын өзүнө үйдү өткөзүп берип атабыз, клиент. Биз наоборот бизден эмес, биз
келген клиенттерден коркушубуз керек. Себеп дегенде бул төлөй алабы, төлөй албай калбайбы деп. Вот ошон үчүн бизде эмне үчүн айырмаланып башкалардан социалдык программа деп атабыз. Вот ошондой кыйналган. Силер клиенттерди алдабай, клиенттер силерди алдап кетиши мүмкүн. Вот ошон үчүн биз эч кандай финансовый пирамида эместигибизди ушул закон негизинде иштеп атканыбыз тастыктап турат да. Налог төгүлгөн, налог лицензия Центробанк Российской Федерациянын Центробанк отслеживается, ар бир нерсе. Мисалы сиздин акчаңызды биз качан гана өзүбүздүн услугабызды алабыз. Когда сиздин очеретиңиз келет, сделка болгон күнү сиздин үйүңүздү текшергенде МФЦдан сиздин атыңызга өткөндө гана аккредит счет менен пока хозяиндин атына өткөзбөй катырып турабыз. МФЦдан текшергенде сиздин атыңызда үй өткөндө анан хозяинге акчаны которуп беребиз. Ошондо гана биздин 5% услугабызды ошондо алабыз. Ага чейин Сбербанктан сиз салып атканда назначениясына на приобретение недвижимости саласыз да. Вот. Бул жерде Россияда закон бар. Если бирөөнүн акчасын башка бирөө иштетсе, ошол компанияны блокируется, уже жабылып кетет. Вот ошон үчүн бул жерде бардык нерсе мыйзам чегинде контроль бар. Вот ошон үчүн бул жерде эч кандай коопсуздук жок. Канча адамдар рефинансирование кылгандар бар, үй алгандар бар. Ошолордун арасында авто, мен деле авто алдым. Бардыгы закон негизинде. Үй алыш үчүн канча мөөнөт керек? Ооба. 2 айдан 6 айга деп договордо жазылат. Азыр адамдар аз, где-то 3 айдын ичинде очерет келип атат. Ал мөөнөтү ошо кишинин өзүнөн көз карандыбы, канчалык тез өзү үй таап келсе ошого жараша болобу? Жок, бул жерде, например, ар ким 15% акчаны салат го. Желаемый, мисалы, бирөө 5 миллион үй алар, однокомнатный мага жетет. Ошо 5 миллиондун 15% бул 750 миң сом болот, туурабы? Рубльге. 750 миң сом салганда уже местаны ээлейт да. Мисалы, сиз 12-чи болсоңуз, мен сизден кийин келип салдым, 13-чү месте болом. Мигранттар баарыбызга түшүнүктүү. Дайыма эле жаныбызда 1 миллион, 1,5 миллион акча жүрө бербейт. Тапкан акчабызды салып турабыз, да бирдеке жумшап турабыз. Азыр ушул тапта үй алсам деп, бирок ошол акчаны таба албай турган жарандарыбызга кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Жакшы суроо болду. Накопительный деген 5-пункт bizde накопительный деген система бар. Мен бул жактан машина алганымдан кийин өз негизи үйлүү болуш максатым болгон да. Мен дагы Кыргызстандан бул жакка келип көчүп келгем да, бала чака менен мектепте окушат балдарым, 3 баланын атасымын. Себеп дегенде мен 5-6 жылдан бери 40 миң рубльдан оруска хозяинге берем да, аренда плат берем. Бул жерде 10 миллионго мен 1,5 миллионду менде деле жок акча, мисалы. Сиз айткандай тойго жөнөтөбүз, ар кандай чыгымдарга кетет, балага кетет, ата-энебизге салабыз. Ошентип отуруп акча туура айтасыз, жок. Накопительный система бар. Биз менен 30 миң договор түзгөндөн кийин как минимум 20 миңден айына салып турса болот да. Максат болот да, цель. Мен ушул нерсени алышым керек. Мисалы 5 миллиондук үйдүн 15% бул 750 миң. Ошо 750 миңге мен жетишим керек деп 3 жылга чейин 20 миңден салсаңыз, ошол 10 миллиондун 1,5 миллионуна жетесиз. 60 миң саласыз, 70 миң саласыз, 100 миң саласыз, бул ар ким өзүнүн иши. Канчалык тез жетсе, ошол очеретке чыгып мүмкүнчүлүгүнө жараша бөлүп коет экен да. Машина алам десе эле, мисалы, миллиондук машинанын 20% жок болсо 200 миң. Ошол эле 30 миңден договор түзүп, жок дегенде 20 миң салып, кийинки айда 30 миң салып, дагы 50 миң салып, ушинтип 200 миңге жетсе болот. Ушуна накопительный системабыз бар. Азыр сиздерде машинага очередке тургандар көп окшойт, кезекке тургандар, Туура, себеп дегенде бул жерде билесиздер, биздин кыргыздар бардык такси тармагында иштешет. Ошол таксистерде эле 30 миң, 35 миң, 40 миң аренда төлөйт да. Андан көрө бул жерге ошол первоначалка акчасын төлөсө, 2017-2018 жылдан өйдөсү бир эконом класстар 700 миң, 800 миңге машина тапса болот да. Ошонун 15% салып деле 2-3 ай аренда айдап турса, убагы келет, очерети келет, 3 айдан кийин уже машина алып болот, өзүнүн машинасына төгүп баштайт. 15 миң рубльдан айына. Бул 2 миң сом зекетибиз бар. Качан гана имущество алуу или машина алуу болгондо 2 миң берип турат. Отдельный благотворительный счетко салып турат да. Бул милдеттүү түрдө? Бул милдеттүү түрдө. Себеп дегенде бир машинага 900 миң акча берип атпайбыз, 90%. Үйгө дагы 9 миллион берип атабыз. Биздин уставда каралган
будь добр, ты тоже кому-то помогай. Себеп дегенде бизге инвесторлар акча берип атат, бизди үйлүү машиналуу кылып атат да, шанс берип атат. Биз дагы ушул 2000'di ушундай благотворительность отдел шотко салып турабыз. Ушул Россиядагылар жыйылган акчага балким бир көчөдө калган бирөөнүн үйү кыйналып аткандардын 15%-ын жыйылып калган акчаны үй алып берербиз. Балким ушундай бирөөлөргө операциясына керек болор. Ушундай кеңешип, кесилген бармак оорубайт дейт го, жанагындай ошого окшоп кеңешип туруп ушул жардамдарды беребиз. Ушул жыйылган акчага. Бул обязательный түрдө төлөнүп туруш керек. Имуществону алгандан кийин. Ошондо деле мисалы миллион акчанын айына 15.000 плюс 2.000 менен 17.000 да. Төгө берет, машина өзүнө өтөт 5 жылда. Жок, мен 5 жыл күтпөймүн, мен күнүнө мен 2.000-3.000 рубльдан чиста тапсам, көбүрөөк таштаймын деп туруп 1 жылда, 2 жылда төгүп койсо, тем более жакшы. Ошол акыркы жолу төгүлгөн квитанциясын алып келет, биздин 90% акчаны юрист менен барып туруп, ГАИге барып туруп, ошол обременение алып салат. Үйдү деле ошондой. 10 жыл эмес, 5 жылда деле кутулса, 10 жылда деле кутулса болот. Ошол обременение алып салабыз. Ушундай жакшы жактары бар. Жакшы экен Акынбек мырза, ишиңиздерге ийгилик. Буюрса дагы көп кыргыз жердештерибизди үйлүү, унаалуу убасыздар. Кудай кааласа. Дагы бир жолу мекендештер, кайрылыңыздар, бардык нерсе закон негизинде болуп атат. Анан кредитке алып алгандар бар да. Именно 8-9-10% менен алгандар, бизге келсеңиздер рефинансирование кылып беребиз. 72 миң төгүп аткандар азыр бизге келип 35 миңден Сбербанк аркылуу төгүп атат. Ошол кайрылыңыздар, мүмкүн болушунча жардам беребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен бүгүн эл аралык керектөө кооперативи жөнүндө кыскача болсо дагы кичине маалымат бергенге аракет кылдым. Ал эми өзүңүздөрдү бул суроолор сизди кызыктырган болсо, келип өзүңүздөр кенен маалымат алып, андан ары чечимди өзүңүздөр чыгарасыздар деп ойлойм. Бул кооператив жөнүндө суроолоруңуздар болсо, сөз комментарийге жазып коюңуз, ошол жактан дагы сиздер жооп алууга мүмкүнчүлүгүңүздөр болот.